Бишкек кайрадан дүйнөдөгү эң гир шаарлардын алдына чыкты. Жаранда активисттер өзгөчө кырдаал режимин киргизүүнү талап кылышууда. Кала мэри эмне дейт? Октябрдагы башаламандык учурунда жаракат алып комадан чыккан 24 жаштагы Уланбек жардамга муктаж. Башына операция жасоо үчүн ири суммадагы акча керектелүүдө. Президенттик шайлоо жана референдум боюнча даярдалган бюллетендер аймактык шайлоо участкаларына жеткирилип сейфке салынды. Добуш берүү кагаздары ак жана көк түстө болот. Жакынкы арада мамлекеттик маданий мекемелерде фонограмма менен концерт берүүгө тыюу салынат. Буга баш ийбеген өнөрпоздор кандай жазага тартылат? Саламатсыздарбы, МТС телеканалында жаңылыктардын толукталган чыгарылышы менен таанышып алыңыздар. Аны мен Мирзат Муканов алып барам. Таласта тез тамактануучу жайлардын биринде жарылуу болду. Саламаттыкты сактоо министрлигинен билдиришкенде, кырсыктан улам 11 адам ооруканага жеткирилген. Төртөө өтө оор абалда экени кабарланды. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги тараткан маалыматка таянсак, Кара Буура районундагы Кызыл Адыр айылындагы Чыңгыз Айтматов көчөсүндөгү жайгашкан тез тамактануучу жайдагы газ баллону жарылган. Жалынды өчүрүү үчүн бир бөлүм тартылган. Бишкек дүйнөдөгү абасы гир шаарлардын ичинен кайрадан биринчи орунга чыкты. 4 январга караган түнү саат 3-тө баш калаадагы абалга кооптуу деген статус берилген. Анткени көрсөткүч 525-ке жеткен. Бишкектен кийинки орунда Индиянын Дели, Пакистандын Лахор шаарлары турат. Негизи индекс 300-дөн ашса, абал өтө кооптуу деп эсептелинет. 50-дөн ылдый болгондо гана булганган эмес дегенди түшүндүрөт. Бишкекте акыркы убакта абанын булганышы башкы экологиялык маселеге айланды. Жыл сайын айрыкча кыш мезгилинде калааны коюу ыш каптайт. Азыр абанын өтө кирдеп кеткенден улам айрым активисттер Борбор калаага тез арада экологиялык өзгөчө кырдаал режимин киргизүүнү демилгелеп жатышат. Бишкекти каптаган кара ыш боюнча бүгүн кала жетекчиси Балбак Түлөбаев түшүндүрмө берип сунуштарын айтты. Эң биринчи кыла турган ишибиз бул ТЭЦти көмүрдөн газга өткөрүш керек. Ошондо бир 50-60% токтойт. Анан Бишкек шаары өзүнүн 22 котелинин газга өткөрөбүз. 22'ye yakın mektep var, hani gaz götürüyoruz. O şunda emdiki yılı bol oturgan smoktu, uşun menen toktot alabız. Bu bol oturgan gana nerse çındık. Başka, ikinci yolu, bu kara geçiden gelgen gömürdü toktot alabız. Uşun iki yolu menen emdiki yılı gel oturgan smoktu toktot alabız. Bunu azırkı vakta, testi de gelgen kara geçiden gelgen gömürdü toktot alabız. Bu real, bu nersemez. Силер бизди уруп токмокко ала бербеңиздер, болгон чындыкты айтып жатам мен. Президенттик шайлоонун бюллетени ак болсо, референдумдукку көгүш түстү. Борбордук шайлоо комиссиясы аймактарга жана чет жактагы добушканаларга бюллетендерди жеткирди. Президенттик шайлоого 3,567,138 добуш кагазы даярдалса, ушунча эле санда референдум үчүн да шайлоо баракчалары басып чыгарылган. Адистердин айтымында жарандар жаңылып калып бюллетендерди алмаштырып алган күндө да урналар кабыл албайт. Андыктан аралашып кетет деген кооптуулук жок экен. Ал арада шайлоо тилкелеринде добуш күнүнө карата даярдыктар кызуу жүрүүдө. Теманы Акмарал Сабатар улантат. Бул жакта биздин операторлор, ГРС операторлору отурат. Бул жакта кыздар жана бюллетенде списокто отурушат. Эми эле шайлоочулар бияка кабинка, шайлоо кабинкаларына барып шайлашат дагы. Анан бюллетендер менен эки асуу ящиктери берилген. Бирөөсү шайлоо президентти шайлоого, бирөө референдумга. Бир күндө 2 маал урналар текшерүүдөн өтүп, тиешелүү эскертмелер чапталууда. Бишкектеги номер 1155 участкалык шайлоо тилкесинде ушуну менен 3-чү жолу добуш берүү өткөнү турат. Аталган тилкеде алгачкы жолу 2017 жылы президенттик шайлоодо кандай даярдык көрүлсө, бул сапар эки эсе камынып жатышыптыр. Себеби кош шайлоо өткөрүү чоң жоопкерчиликти талап кылат. Анын үстүнө шайлоочулардын саны да аз эмес. 2,5 миңге чукул адамды кабыл алып тейлөө зарыл. Участкалык шайлоо комиссиясынын төрайымы Элмира Закированын айтымында даярдыктар учурда 99% түзөт. Бизге бир эле генераторлор келерек. Эгерде бирдеме болуп свет өчүп калса, анда ошол генераторлор коюлат. А так ушул генераторлордан тышкары бүт керектүү нерселердин баары тең алынган.
шайлоо участогу толуудаяр. Кош шайлоо эпидемиологиялык абал курчуп турган маалда өткөнү жаткандыктан бардык участкалык шайлоо тилкелерине санитардык талаптарды так сактоо тапшырмасы коюлган. Келген адамдын алгач дене табы өлчөнүп, бет кап колгап берилип, колу санитайзер менен тазаланат. Андан соң гана залга кое берилет. Шайлоочуларды 20-25 адам тейлейт. Комиссиянын 14 мүчөсү, мамгаттоонун 4 кызматкери, 2 медик, 3 ички иштер кызматкери жана 1 куткаруучу эртеден кечке күзөттө турат. Ошондой эле техникалык тейлөө кызматынын ыкчам линиясы да эртеден кечке иштейт. Себеби бирде болбосо бирде автоматтык эсептөөчү урналар иштен чыгып калышы ыктымал. Бул убакта жабдыкты атайын адистердин гана караусу кажет. Ошондой эле ушул ишемби күнү шайлоо тилкесинен тышкары добуш берүү иш-чарасы жүргүзүлөт. Мисалы, номер 1151 участкасына ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген бир гана жарандан арыз түшүптүр. Ал үчүн 2 бюллетенге 2 ташып жүрүүчү чакан урна даярдалган. Ал арада шайлоочулардын тизмесин тактоо иштери аяктаганына карабастан, өздөрүнүн бар жогун карап коюуга келгендердин аягы үзүлө элек. Темирбек Курманбаев буга чейин бир ирет өзүн тизмеден таппай калгандыктан, бул сапар өзүн экинчи жолу текшерип койгону атайын келиптир. Өзүн тизмеден фамилияны карап коюуну билгем. Жогору кеңеш шайлап атканда тизмеде жок болчусу да, анан форма 2 менен өткөнбүз да. Ошон айылмы көзү кетең бул жерде, бул жакын жерде жашайбыз да. Азыр бар экен. Өткөн ишембиде бүлүчендер алгач аймактарга жана чет жактагы доошканаларга жиберилди. БШКнын маалыматына караганда президенттик шайлоого 3,567,138 доош кагазы даярдалды. Ушунча эле санда референдум үчүн да басылып чыгарылган. Президенттик шайлоонун бүлүчени ак болсо, референдумдун бүлүчени көгүч түстө. Адистердин айтымында жарандар жаңылып калып, бири бирин алмаштырып алган күндө да урналар кабыл албайт экен. Бул асуу президенттик шайлоого даярдалган, бул референдум боюнча тексерилүү бүлүчени бияктан азыр текшерип, тексерүүлөрдөн өткөзөбүз. Көрдүңүзбү, бул атайын референдумга жасалган бюллетень, бул асуудан өтпөйт. Бул референдумга даярдалган программасы менен асуудан атайын тексерүүлөрдөн текшерсе болот. Ошол эле убакта ар бир жаран 2 шайлоого тең добуш берүүгө милдеттүүбү деген да суроо жаралууда. Себеби талапка ылайык шайлоочу тиешелүү тилкеге киргенден кийин мамгаттоонун кызматкерлери биометрикалык маалыматынын негизинде ага 2 бюллетенге деп 2 дүмүрчөк берет. Негизинен шайлоочунун өзүнүн эрки, эч ким алга мажбурлабайт. Шайлоочу шайлоо участкасына киргенде эле биринчи сөзсүз түрдө идентификациядан өткөрүлөт. Ошол идентификациядан өткөрүлгөн мезгилде 2 чек берилет. Шайлоочу эгерде мен президент шайлоого катышам десе, анда ошол президентти шайлоо боюнча шайлоочулардын тизмесине маалыматтарын толтуруп кол коет жана ошол президентти шайлоо боюнча чекти бюллетенге алмаштырып алса болот. БШКнын маалыматына караганда өлкөдө жалпысынан 2426 участкалык шайлоо тилкеси болсо, анын 48 чет өлкөлөрдө ачылган. Тилкелердин дээрлик көпчүлүгү шайлоо күнүнө толук даяр. Акмарал Сабатар, Владимир Кулбалдиев, НТС. Референдумга катышып, өз укугуңдан пайдалан. Бүгүн дал ушундай чакырык алдында Ала Тоо аянтында флешмоб болуп өттү. Анын катышуучулары коомчулукка кайрылып, ар бир жаранды добуш берүүгө чакырып өттү. Белгилей кетсек, 10 январда мөөнөтүнө мурда президенттик шайлоо менен катар мамлекеттик башкаруу формасын аныктоо боюнча референдум да өтөт. Анда шайлоочулар же президенттик, же парламенттик форманы тандап, же экөөнө тең каршы добушун бере алышат. Элдин каалоосун менен эсептешкен, бүгүнкү күндө мындай эл тандасын дешип атат. Эл кайсы жолду тандаса, элдин көпчүлүгү кайсы жолду тандаса, биз дагы ошол багытка барыш керекпиз. Мына ушул себеби биз жаштардын каалоосу, бүтүндө кыргыз элинин каалоосу эле элдин көпчүлүгү кайсы жолду тандаса, биз ошо жолго баарыбыз макулбуз, мамлекеттин өнүгүшү үчүн. Өзгөрүүнү каалайбыз. Буга чейин кандай десем, азыр бул жерде жаштар көбүнчө жаштар чогулду. Мамлекетке да мисалы өнүгүшүнө жаштардын да салымы керек деп ойлойм. Үчүнчү революция болгондо да көбүнчө жаштар болду. Азыр деле ошо референдум өзгөрүшүнө жаштар колдойт. Ошон үчүн референдум өзгөрүш керек деп ойлойм.
президенттин ыйгарымдарын күчөтүү, депутаттардын санын 90 чейин кыскартуу жана парламентке пропорционалдык шайлоо системасын жоюу сыяктуу өзгөрүүлөргө багытталган конституциянын жаңы долбоорунун биринчи варианты жогорку кеңештин кароосуна жибериле элек. Бул тууралуу кеңешменин төрагасы Бекболсун Бөрүбашев билдирди. Айтымында учурда бул долбоор секцияларда талкууланып жатат, андыктан парламентке качан жиберилери белгисиз. Бекболсун Бөрүбашев 10 январда референдум өтүп, эл мамлекеттик башкаруунун формасын аныктаган соң ошого жараша кадам жасалышы ыктымал экенин да кошумчалады. 10 январда өтө турган референдум боюнча үгүттөй турган топтор бүгүнтөн тарта дебатка чыга башташат. Акыркы маалыматтар боюнча ага макул, каршы жана бардык варианттарга макул болбогон 15 демилгелүү топ каттоодон өткөн. Бул тууралуу БШКнын расмий сайтына жарыяланды. Бүгүнкү күнү президенттик республикага деген 8, президенттик республикага каршы 1, парламенттик республика деген 3, парламенттик республикага каршы 1, бардык варианттарга каршы деген 2 үгүт тобу бар. Эми дал ушул топтордун ортосунда чучук улактын негизинде бөлүштүрүлгөн эфир убактысына ылайык, мамлекеттик телеканалдар аркылуу бүгүн жана эртең дебат өткөрүлөт. Жаңы жылга 5 мүнөт калганда поезд тебелеп, эки бутунан ажыраган 25 жаштагы Тилек Жумабеков жардамга муктаж. Ал 31 декабрда Чүй областынын Гемин районунда Желарык Быстровка каттам менен жүргөн поезддин алдында калган. Жабырлануучунун айтымында ал мас кишини куткарам деп жатып, өзү кырсыктаган. Ал эми Ички иштер министрлиги тараткан маалымат боюнча ал рельсте жалгыз бараткан учурда поезд тебелеп кеткен. Учурда окуянын бардык жагдайлары такталууда. Жабырлануучу учурда Бишкектеги травматология жана ортопедия илим изилдөө борборунда дарыланууда. Кененирээк кийинки материалда. Гемин районунда 25 жаштагы бала 31 декабрь 12:05 мүнөт калганда темир жолдо жаткан белгисиз жаранды куткарам деп эки бутунан айрылып калды. Тилекке анын бутун дарыгерлер сактап калышкан жок. Колдон келген жардамды беребиз. Бул кириш ва кетүүнүн абалы. Поезд тебелеп эки бутунан тең айрылган Тилек Жумабековго алгач Гемин райондогу ооруканасына операция жасалган. Жабырлануучу көп кан жоготкондуктан эки күн мурда Бишкектеги травматология жана ортопедия илим изилдөө борборунун жандандыруу бөлүмүнө которулган. Кан коюлуп керектүү медициналык жардамдар берилген. Бүгүн болсо Тилек Жумабеков жандандыруу бөлүмүнүн палатага которулду. Учурда бейтаптын абалы орточо оор деп бааланууда. Травма алган кезде бул чоң жүк менен басканда поезд басып тебелеп кеткенден кийин ал сөөктөр бышыранып териге эле кармалып калат да көбүнчөчү. Бул жигиттики тилектики да ушундай болуп анан ал жерден бутун культе формировать эткен туура келген да. 65 грамм литрге чейин түшүптү каны. Бул деген эркек киши үчүн аябай төмөнкү чек да, коркунучтуу. Алар дагы ушул өлүмдөн сактап калыш үчүн ушул культе формировать этип, себеби деген анын калыбына келтирип же тиккенге мүмкүн болгон эмес да, изилип калгандан кийин. Тилек кырсыктан кийин бир күн комада жаткан, өзүнө келгенден кийин эки буту тең, жоон санынан ылдый жок экенин билген. Бирөө жаттыр ошого жардам берем деп аны чыгарып мына жака эметем деп өзүм калып калдым, жетишпей калдым ошо. Кийин жаңы жыл тосолдо эле отурганбыз, торт көтөрүп келдим, барып магазинден мен жазылып, мен эчтекени ойлогон жокмун, эчтеке оюма да келген жок, жүрөгүм бирдемени сезсе бир баламды алып калбайт элем ошо кырсыктан. Башка квартира таап көчөлү деген ой болуп аткан бизде делечи. Анан жана кичинекей ойлогонум эле ошо кичинекей балам бирдеме бойнок болуп кирип кетпесин деген ойло болуп атканда, бирок биз жакта постоянно авария болуп турат да, жакында эле болгон бир машина сүзүп кетип ошо авария болгондо анан кийин ушул жерден көчүп кетсекпи деп атканбыз. Жазында көчөлү деп эле көмүр сөмүр алып атыптыр го мама, кеч жазында көчөлү эми деп эле ошентип макул деп эле ошол бойдон эметкенбиз. Ооруканада жаткан Тилекти учурда апасы карап жатат. Ал дагы инсульт алып 1 жыл дегенде эми баса баштаган. Айтымында 25 жаштагы уулу ар кандай жумушта иштеп үй бүлөсүн бакчу. Андан башка өспүрүм курактагы дагы 2 баласы бар. Мындан улам үй бүлөнүн каржылык абалы оор болгондуктан жардамга муктаж болуп турат. Дары барасы күчтүү, дарылар сайыш керек экен, укол алышыбыз керек экен, күчтүү уколдордон.
сара гангрена алып кетпешин үчүн колдорду алыш керек экен. Биз кечээ күндөн бери келгенден бери ушул жака экисинде келгенбиз, экисинден бери уламандар алып атабыз, акчабыз кетип айылдагылар жардам берип атышат, ушулар салып ийип атышат. Ушул убакка чейин ичкилик ичкенин көргөн эмесмин, баламдын даже чөнтөгүнөн тамекисин көргөн эмесмин. Мындай кантип ушундай кырсык болорун мен ойлогон да жокмун баламдын. Улуу балам болчу менин. Колум болчу бир колум. Тирүү калганына Кудайга шүгүр. Кыргыз темир жолу ишканасынан билдиришкендей, 31 декабрдагы кырсык болгонго чейин тепловоздун айдоочусу тарабынан алыстан эле белги берилип, окуяны алдын алуу аракети болгон. Бул факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, учурда окуянын бардык жагдайлары такталып жатканы маалым болду. Алынган маалыматтар боюнча, былтыр поезд 13 адамды сүзүп кеткен. Ошондой эле 8 автоунаанын катышуусунда авария катталган. Жаныбекова Турган Ниязов. Октябрь окуясында башына желим ок тийип жаракат алган Улан Эркинбек уулунун абалы оор бойдон калууда. Желим октон сырткары кулак тундуруучу зат жарылып, баш сөөгүнүн 5 жеринен жарака кеткен. Жабырлануучу жакында эле ооруканадан чыгарылып, азыр аны жакындар карап жатат. Бирок врачтардын жазып берген дарыларын сатып алууга мүмкүнчүлүктөрү жок болууда. Мындан улам 24 жаштагы жигиттин жакындары кайрымдуу адамдардын жардамына муктаж. Кабарчыбыз Дүйшөн Шаршембеков анын абалын сурап келди. Октябрдагы парламенттик шайлоонун жыйынтыгына нааразы болуп, борбордук алатуу аянтына чогулгандардын катарында 24 жаштагы Уланбек Эркинбек уулу дагы болгон. 5-нен 6 октябрга караган түнү күч түзүмдөрү менен жай тургундардын кагылышуусунда анын башына кулак тундуруучу жардыргыч зат жарылган. Жыйынтыгында төбөсүнүн териси 20% сыйрылып, баш сөөгүнүн 5 жеринен жарака кеткен. Мындан тышкары башына бир желим ок да тийген. Жарат алгандан кийин дароо ооруканага жеткирилген Уланбекке Бишкек шаардык травматолог жана ортопедия илим изилдөө борборунда операция жасалып, желим ок алынган. Бирок майда тамырлардан кан токтобогондуктан 28 сааттан кийин апасынын макулдугу менен кайрадан операция жасалган. Эки тең ийгиликтүү болгонуна карабай 22 күн дегенде араң өзүнө келген. Дарыгерлер бейтапты палатада 10 күн дарылап, андан кийин үйгө чыгарышкан. Сол бутту эмесине чейин, жан башына чейин өзүм күндө машинасына минтип чыйбайт. Мына катып калган кыймылдабайт. Сол колу, сол буту аябай оор, көтөрүлбөйт. Булар машинас кылбасам катып калат. Учурда Уланбек Бишкек шаарында таежесинин үйүндө. Төшөктөн өз алдынча турууга күчү жетпейт. Эч нерсени сезбейт. 24 жаштагы жигиттин оң кулагы такыр укпайт. Сол көзү жакшы көрбөйт. Бир капталы такыр эле кыймылдабайт. Учурда апасы менен анын сиңдиси карап жатат. 3-чү операциясынын врачы илим деген бала. 3-чү операциясы болот деген. Эми 3-чү операциясына даярланып атабыз, күтүп атабыз. Эми звонок келдик, келсе эле барабыз. Болжол менен ошо 4000-5000 кетет. Жалак, памперс, айран, сүт, йогурт, бүт эле ошонусуна тамак аш. Дарыгерлер укаалоонун жана ар кандай дене көнүгүүлөрүнүн жардамы менен Уланбек калыбына келет деп айтышкан. Ошондой эле зарыл болгон витаминдерди жана дарыларды алуусу зарыл дешет. Бирок бейтапка учурда массаж гана жасалууда. Калган дары дармек витаминдерди сатып алууга апасынын да таежесинин да мүмкүнчүлүгү жок. Уланбек ушундай абалга түшүп калгандан кийин каражат таап келе турган жалгыз адам азыр иниси болуп калды. Ал күнүгө такси кызматына чыгып 1000 сомго чейин таап келет. Анысы болсо күнүмдүк тамак аш менен Уланбектин жалаягынан ашпайт экен. Эми ошо больница алып барып тамагын тиктириш керек болуп атат баланын. Тамагы ачык. Аны алар жаап берет, аларга биздин каражатыбыз жок. Анан башына операция кылыш керек, пластигин салдырыш керек. Ага да каражат жок. Реабилитацияга алып барып жаткызыш керек болуп атат баскангачы, баланы бастырганга. Эми жардам беришсе дейбиз, эми ушул уланды эптеп реабилитацияга алып барып бастырып баягы операцияларын кылдыртсак деген ойдобуз, бирок ага эми биздин кудуретибиз жетпейт да. Мамина. Сага болбойт Иланга, уланчык. Болду. Сага Иланга болбойт, башым ооруйт балам. Болбойт сага Иланга.
Бешинен 6 октябрьга караган түндөгү кагылышууда Уланбектин ак реги дагы сынган. Абалы турукташса операция жасалып, сынган сөөктөрү темир менен бириктирилиши керек. Бирок бетаби үчүн жакындары канчалык аракет кылганы менен абалы оор бойдон калууда. Мындан улам башынан оор турмушту кечирип жаткан үй бүлө кайрымдуу адамдардын жардамына муктаж. Уландын келечегине кайдыгер карабагандар 0555533 50 мобилдик капчыгына каражат которсо же байланышса болот. Дүйшөн Шаршембеков, Сардар Ашырбаев, НТС. Кыргызстандын кесиптик кошуундар федерациясында кайрадан чыр чыгып 5 адам жабыркады. Муну аталган бирикменин басма сөз кызматынан ырасташты. Айрым маалыматтар боюнча бир канча жигит менен аялдардын жоонтобу кызматкерлерге кол салышкан. Сабалгандардын катарында кесиптик кошуун федерациясынын бир тарабы төрага кылып жаңы шайлаган Сагын Бозгунбаевдин да бар экени айтылууда. Буга чейин 25 декабрда кесиптик кошуундар федерациясынын өкүлдөрү Бишкекте 2 башка жыйын өткөрүп 2 жетекчи шайлашкан. Азырынча жыйындын кайсынысы мыйзамдуу экени, шайланган 2 жетекчинин кимиси уюмду башкара турганы белгисиз бойдон калууда. Былтыр ипотека алган жарандар үчүн пайыздык чен төмөндөтүлөт. Бул тизмеге 1 октябрга чейин турак жай алгандар кирет жана аларга 6-8 пайызга чейин жеңилдик берилет. Бул тууралуу өкмөттөн билдиришти. Тийиштүү чечимге премьер-министрдин милдетин аткаруучу Артём Новиков кол койгон. Мамлекеттик ипотекалык компаниясы муну өз эсебинен жасашы керек. Ошол эле убакта аталган компаниянын учурдагы финансылык абалын начарлатпоо үчүн финансы министрлигине тапшырма берилип, аталган мекеме мурда берилген кредиттерди кайрадан карап жатат. Фонограмма менен ырдагандарга таптакыр тыюу салуу керек. Маданият министрлиги жакында жандуу үн менен ырдабагандарга каршы күрөштү баштаганын турат. Эми мамлекеттин карамагындагы маданий жайларда фонограмма колдонууга уруксат берилбейт. Бирок мындай чектөөлөргө айрым артисттер каршы. Айтымдарында учурда фонограмманы тыюу үчүн техникалык талаптар жооп бербейт. Тараптардын пикирин Дастан Жолдошов угуп келди. Жакындан тарта ырчыларга чектөөлөр киргизиле баштайт. Фонограмма жөнүндөгү мыйзамга өзгөртүү киргизүү демилгеси Маданият министрлиги тарабынан көтөрүлүп, коомдук талкууга чыгарылды. Документке ылайык мамлекеттик маданий мекемелерге фонограмма менен концерт берүүгө тыюу салынат. Ал эми буга баш ийбеген өнөрпоздорго жана маданият жайлардын жетекчилерине чара көрүлөт. Азырынча жоопкерчиликке тартуунун так механизмдери иштелип чыга элек. Ар кандай варианттар каралып жатыптыр. Бүткүл цивилизациялуу дүйнөдө бул маселе чечилген. Америкага барып, же Россияга барып, же Японияга барып, элестет көрүңүз, же Туркияга барып, фонограмма менен концерт берүү элеске келбей турган нерсе, акылга келбей турган нерсе. Ал тургай биздин мына кошуна Казакстанда да бул маселе закон деңгээлинде чечилген. Өзгөртүү киргизиш бул бир топ убакыт талап кылат да. Анан биз маданият министрлигибиз, маданият саясаты бизге аманат. Ошон үчүн бул өзүбүздүн буйрук менен чечсек болот. Албетте, мына мисалы спорт сарай бизге карабайт, ал жакта чара көрө албайбыз, бирок филармония, драм театр, областтук райондук маданият үйлөрү ошол жактарда биз чараларды көрсөк болот. Маданият министри бүгүнкү күнү салтанаттуу иш-чараларда фонограммалар ыгы жок колдонулуп жатат деген пикирде. Бирок айрым эстрада ырчылары мындай чектөөлөргө каршы. Анткени көпчүлүк маданий жайларда техникалык жабдыктар жетишсиз. Эстрада ырчысы Самат Дөлөтбаков эртеби кечпи фонограммага тыюу салуу керек деген ойду карманганы менен бардык эле жерде жандуу үн менен ырдоо мүмкүн эмес дейт. Бара-бара эгер рекомендательный характер болуп баягы айыптары көп болбой, баягы келип мисалы ошол эле филармония болобу, спорт сарай болобу, акырын-акырын э мисалы силер ушу жеке концертиңерди берип атасыңар, мейли мисалы 21-жылы мисалы 10 концерттин 5-өсү жандуу үн менен болсун, калгандары фонограмма болсун, мейли да акырын-акырын ошону өткөрсөк, менин оюмча бул узун мөөнөттүк перспективада бул аябай жакшы нерселерге алып келет. Артисттер өздөрүн өздөрү карай баштайт. Дагы бир жолу айтайын, мен үнүмдүн эле сонун бийиктен келе дегенден да алысмын. Бирок мен дагы мисалы өзүмдү бир мындай тонуска алып туруп, көбүрөөк машыкмакмын да. Ошол сыяктуу мага окшогон менин коллегаларым дагы машыкмак деп ойлоймун.
декабрда маданият, маалымат жана туризм министрлигинде фонограмма жөнүндө мыйзам талкууланып, ага композиторлор союзунун төрагасы Турдубек Чокиев жана музыка чөйрөсүндөгү өкүлдөр катышкан. Анда фонограмма жөнүндө мыйзамдын эрежелери так аткарылбай жатканы айтылып, эстрадалык оркестрларды көбөйтүү маселеси талкууланган. Анткени оркестрдин коштоосунда ырдагандар чет өлкөлөрдөгү караоо сынактардан байгелүү орундарды ээлеп келишет. Ырчылык өнөр менен эл оозуна алынган Саламат Садыкова көп жылдан бери эле фонограмманы тыйыш керек деген пикирди карманып келет. Айтымында көп жыл мурда бир гана жандуу үн менен ырдаган өнөрпоздор бааланып келсе, акыркы жылдары үнү жок ырчылар чыгып, таланттуу адамдарга тоскоолдук жаратып жатат дейт. Ошондуктан фонограммага тыюу салынса, мыктыларын эл дагы таанып калмак деген ойдо. Кытайдын аппараттарын арзан аппараттар менен алып келип элди тейлеп фонограмма менен уруп аткан бир группалар бар мындай. Чакан топтогу артисттер бар да, алар ошонтип оокатын кылат. Аларга деле оокатын кыла берсин. Бирок биз жүрө-жүрө ошол сиздер бүгүн козгоп аткан тема чындыгында бул нанды адалдап жеш керек. Ырчы деген бул Кудайдан берилген улуу касиеттердин бири болот. Мына алтын көмөкөй, күмүш көмөкөй деп ата бабадан бекер калган эмес. Ошон үчүн жес таңдай алтын үн деп бекер баалабайт дүйнө жүзүндө золотой голос деп коет го. Ошол фонограммщиктер өздөрү кичине этек башын жыйнап уялыш керек да. Көпчүлүк тарабынан талаш жараткан мыйзам долбоору жакынкы күндөрү Маданият министрлигинде кайрадан каралып толукталганы турат. Ал ишке ашса министрликтин карамагына кирген өлкөдөгү 22 маданий мекемеде фонограмма менен ырдоого таптакыр тыюу салынат. Ал эми той аштарда же аянтта өткөн концерттерге жандуу үн менен ырдабагандарга азырынча чара көрүлбөйт. Дастан Жолдошов, Эрлан Кемелбеков, НТС. Кыргызстандын бардык аймактарын кыска убакытта саякаттап чыгуу мүмкүнчүлүгү пайда болду. Ал үчүн өлкөнүн кооз жерлеринин 3D картасы түзүлүп, туризм департаментинин расмий сайтына илинген. Сүрөттөр кыргыз, орус жана англис тилдеринде маалымат менен толукталган. Ал арада британиялык The Guardian басылмасы 2021 жылы саякатчылар сөзсүз барышы керек болгон 12 өлкөнүн тизмесин түзгөн. Анын сап башында Кыргызстан турат. Алар биздин өлкөнү туристтер тарабынан булганбаган, токтой турган идеалдуу жер деп аташып, жаратылышынын кооздугун да баса белгилешкен. Ошондой эле аталган басылма Кыргызстандын улуттук ашканасында мактап кеткен. Саякатчылар үчүн барууга ыңгайлуу 12 өлкөнүн катарына Кыргызстандан тышкары Шотландия, Улуубритания, Украина, Грузия кирген. Мына ушундай жаңылыктар бүгүнкү чыгарылыштын өзөгүн түздү. Ал эми сиздер менен коштошом, кайрадан амандыкта көрүшөлү.